Саламатсыңарбы, кайрадан кош келиптирсиздер. Бүгүн бизде учурчаак «Эмне кылып жатасың?» деген суроого жооп бергенди үйрөнөбүз. «Эмне кылып жатасың?» деген суроону учурдагы кыймыл аракет менен жооп беребиз. Учурда мен түшүндүрүп жатам. «Жатам» деген сөз менен байланыштуу. Бул убакыт, бул убакыт деп коелу, бул убакыт. Кечээки өтүп кеткен кыймыл, эртең келер чактагы кыймыл, бүгүн, азыр, учурдагы, учурчактагы кыймыл. «Эмне кылып жатасың?» дегенде, «Окуп жатам» дегенде, качан? Азыр окуп жатам, бүгүн сабак өтүп жатам, дайыма сабак өтүп жүрөм, күн сайын сабак өтүп жүрөм. Булар, демек, «жүрөм» деген жардамчы этиштер менен жасалат экен. Ал эми азыр, бүгүн болсо «жатам» деген жардамчы этиш менен, «жатат» деген. Бүгүн окуп жатат. Мисалы, мен бүгүн же болбосо мен азыр жазып жатам, жазып жатам. Сен, экинчи жакка, сен жазып жатасың, жазып жатасың. Ал жазып жатат, жазып жатат, ал жазып жатат. Эми көптүк түрү, ушунун көптүк түрү: биз окуп жатабыз, окуп жатабыз, жатабыз. Көрдүңөрбү, аягындагы мүчөлөр өзгөрүп жатат. Биз деген, биз окуп жатабыз. Силер окуп жатасыңар, окуп жатасыңар, жатасыңар. Алар окуп жатышат, жатышат, шат. Окуп жатасыңар, сыңар. Бул жерде болсо окуп жатам, жатасың, жатат, т менен. Ал эми дайыма окуп жүрөсүңөр, сен окуп жүрөсүңөр, ал окуп жүрөт.